Саламатсызбы, Адахан Кимсанбаевич. Мен, билесиздер, ушу кыргыз элинин бильярд спортунун туусун өзүм көптөн бери жолгоп жүрөм. 2007-жылы сиз спикер болуп жүргөндө телевизионный российский каналды алып келип, полуфинал, финалды прямой эфирге өткөргөн. Ал мүмкүнчүлүктү россияндар колдоп берип, государстводон бир сом алган эмесмин. Мына экинчи дагы Экөөбүз жасабадыкпы? Чемпионат мира болуп, өзүңүз да келип күбө болдуңуз. Вот чемпионат мира, орусча деле кете берейин, чемпионат мираны деле өткөрдүк, кудайга шүгүр. Анын баары бат эле унутулуп калды. Ошон үчүн бизде в целом спорт хромает, эч кандай бир Кыска так бериңизчи. эме кылбайт, спортсмендерди көтөрбөйт, ничего не вкладывает, хотят результатов. Куда мы катимся деген. Рахмат, Каныбек. Вот в том то и дело, ошонун баары унутулуп калды да. Унутулбаган бир эки эле маселе бар, ошону улам улам козгоп туруш керек. Рахмат ошол нерселерди эскерткениңе. Мына, Новосибирскиге дагы өзүм жибердим эле дүйнөлүк чемпионатка, туурабы? Андан кийин келгенде батир менен камсыз кылдым эле. Кыргызстандын туусун көтөрүп жүрөсүң, Каныбек, деп дайым колдоп жүргөнбүз. Эми кыргыз мамлекетине, кыргыз жергесине күйбөгөн бир кемчонтой келип калса, ошондой болот да. Жакшылыктан үмүт кылалы, келечекте, кудай буюрса, Кыргызстан көп жагынан алдына чыгат, сендей жигиттер бар.